7 мартка карата күндүн маанилүү жаңылыктары саламатсыздарбы? Бишкек шаарынын мэрі Айбек Жунушалиев жаңы Ош базарынын курулушу 3 айда бүтөөрүн жана учурдагы базар жабылаарын билдирди. Бул тууралуу мэр 6 марттагы көчмө жыйында айтты. Биз базарды көчүргөндөн кийин бул жер жабылат, соода жүргүзүүгө тыюу салынып, бул аймактын келечеги үчүн кийинки кадамдарды карап чыгабыз. Курулуш 3 айдын ичинде бүтөт деп жатат, деди Жунушалиев. Мэр жаңы базардан соода орундары, мыйзамдуу келишимдери жана патенттери бар гана соодагерлерге жай берилерин билдирди. Бишкек мэриясы Ош базарын көчүрүүнү пландап 2023-жылы 20-октябрда жайгаша турчу көп функционалдуу шаарчанын долбоору менен тааныштырган. Долбоордо жаңы шаарчада көп кабаттуу үйлөр, Ош базары, Volvo электр унааларын тейлеген аймак жана автобекеттер жайгашаары айтылган. Долбоорго ылайык жаңы базар Манас аэропортуна бара жаткан жолдо жайгашып, дээрлик 30 гектар аянтты ээлейт. 2025-жылдын январында Кыргызстанда аялдар үчүн тыюу салынган кесиптердин тизмеси жоюлду. Чектөөлөр кош бойлуулар жана эмчектеги баласы бар келиндер үчүн гана калды. Тизмеде жалпысынан 400гө жакын кесип бар болчу. Алар аялдардын репродуктивдүү саламаттыгына зыяндуу деп эсептелген. Алсак аялдар жынысы үчүн гана асфальт бетондоочу, дөңгөлөк желимдөөчү, жер казгыч же бургулоочу болуп иштей алган эмес. Активисттер мындай укук коргоочулар көп жылдар бою бул тизме аялдарды басмырлай турганын айтып, тыюуну алып салууну талап кылып келишкен. Алардын бир нече жүйөсү бар. Аялдар эркектер сыяктуу эле ден соолугун тобокелге салуу же салбоо чечимин өздөрү кабыл алуу укугуна ээ. Ананда бүгүнкү күндө техникалык прогресстин аркасы менен көптөгөн кесиптер коопсузураак болуп калды. Аялдар үчүн тыюу салган кесиптердин көбүндө айлык жакшы төлөнөт, анткени алар тобокен тармагында. Башкача айтканда, Кыргызстанда аялдарга кесип тандоо укугу эле эмес, көбүрөөк акча табуу мүмкүнчүлүгү да берилбей келген. Тизме Кыргызстандын конституциясына жана эл аралык макулдашууларга каршы келген. Анткени аларга ылайык эркектер менен аялдар бирдей укуктарга жана мүмкүнчүлүктөргө ээ болушу керек. Кыргызстан тыюу салынган кесиптерге киришкен Борбор Азиядагы акыркы өлкө болуп калды. Казакстан менен Өзбекстанда мындай тизмелер бир нече жыл мурда жоюлса, Тажикстанда тизмедеги кесиптердин саны 2 эсеге кыскартылган. 2025-жылдан тарта Кыргызстандагы ар бир аял өзүнө каалаган кесипти тандай алат. Парламент төрагасы Нурланбек Тургунбек уулу 6-мартта доорду өзгөрткөн аял лидерлиги аттуу форумда сүйлөп жатып, Кыргызстандагыдай гендердик теңчилик өнүккөн Европа өлкөлөрүндө да жок экенин билдирди. Биз парламентте ар бир 3-чү орунда аялдарга квота кылып берип жатабыз. Мындай бир да өлкөдө жок. Бизге гендерди үйрөткөн мамлекеттердин биринде да жок. Ошонун негизинде бүгүнкү күндө 90 депутаттын 20сы аял затынан. Кыргызстанда айымдарга болгон мамиле өзгөчө. Негизи эле коомду, дүйнөнү сулуулук сактап калат дейт. Аял деген 3 тамганын ичинде бүт ааламды титиреткен күч жатат дейт, деди ал. Бирок төрага былтыр декабрда эле аялдар ишкерлиги деген терминге каршы пикирин билдирип, аялдардын шайлоодогу квотасын да кайра карап чыгуу керектигин айткан. Анда жогорку кеңеште ишкерлердин укуктарын коргоо жөнүндө мыйзам долбоору талкууланган. Кыргыз саясатында жана мамлекеттик кызматтарда гендердик теңсиздик маселеси көптөгөн жылдардан бери актуалдуу болуп келет. Аялдарга саясатка аттануу жана жетектөөчү кызматтарда калуу кыйыныраак. Клоп 2021-жылдагы изилдөөсүндө Кыргызстанда аял аткаминерлер үчүн айнек шып бар экенин аныктаган. Кызмат канчалык бийик болсо, анда аялдар ошончо аз болот. Бишкекте 8-мартта аялдардын укуктарына арналган жүрүш өтөт. Жүрүш саат 12-де Тышкы иштер министрлигинин эски имаратынын алдында, Эркиндик бульварында башталып, катышуучулар Горький атындагы Сейил бакка чейин барышат.